Коронавирусқа иммунитет тұрыштық бер албай, вирус өлімге алып барышы мүмкін болғандықтан, аға тыңсызданып жатсаңыз керек. Демек, менде вирусты жұқтыру алу ықтималдығы қаншалық? 73 өлкөдө вирусты жұқтырған 114 мыңдай учур катталып, илде дүйнө жүзүнө тарап жатат. Дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюму COVID-19 тарап кетүү коркунучун жана таасирин өтө жогору деп атап, андан сактануу жолдорун айтты. Аны кантип башка вируслар менен салыштырса болот? Сасык тумоо көпчүлүгүбүздө жеңил өткөнү менен жыл сайын андан 500,000 адам көз жумат. Дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюмунун соңку эсептөөлөрүнө караганда коронавирусту жуктурган 100 адамдын ичинен 2-ден 5 адамга чейин каза болот. Ал көрсөткүч SARS илдетинен көз жумгандардын санына караганда дале төмөн, анткени андан 10 адамдын бири көз жумган. Бирок бүгүнкү күнү COVID-19 SARS-ка караганда көп киши каза болду. Себеби SARS-ты жуктургандар кыска убакытта катуу ооруп калса, аларды тез убакыттын ичинде изоляцияга алууга мүмкүн болгон. Коронавирусту жуктургандардын дене табы көтөрүлүп, жөтөлгөндүктөн башында аларда илдеттин олуттуу белгилери байкалбайт. Аларга бейтапканада жатып дарылануунун зарылчылыгы да жок. Коронавирустун белгилери кандай? Коронавирусту жуктуруп алган адамдын алгач дене табы көтөрүлүп, кийин кургак жөтөлө баштайт. Бир аптадан кийин демигип, айрым бейтаптар ооруканага жаткырылышы керек. Бул симптомдор суук тийүү, сасык тумоо сыяктуу жалпы вирустардыкына окшош. Көп учурда коронавирус бир катар дем алуу органдарын жабыркатып, пневмонияга, бир катар органдардын иштебей калышына жада калса өлүмгө да алып барышы мүмкүн. Андан кантип сактансак болот? Адамдар жөтөлгөн учурда оозунан чачырандылар чыгат. Ошол учурда сиз вирус жуктурган адамдан 1-2 метр алыстыкта турсаңыз, вирус сизге да жугуп калышы мүмкүн. Башка вирустардан кантип сактансаңыз, коронавирустан да дал ошондой сактанышыңыз керек. Колуңузду жууп туруңуз. Жөтөлгөн, чүчкүргөн учурда оозуңузду сүлгү менен тозуңуз. Учурдагы көрүнүш кандай? Дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюму учурда вирус тарап жаткандыктан дүйнө туңмуюкта турганын билдирди. Ар бир өлкө өзүндө болуп жаткан абалга көз салышы керек. Анткени коронавирус менен күрөшүүнүн универсалдуу жолу жок. Ошондуктан өлкөлөр абалды көзөмөлгө алуудан башташы зарыл. Эксперттердин айтымында, эгер туура чара көрүлсө, вирустун тарашын алдын алуу мүмкүн.